Ассаламу алейкум, туғандар. Таксиоман YouTube каналының көрүүчүлөрү. Бүгүн дагы такси жөнүндө бир тема. Кечээ видео WhatsApp'тан видео келдим. Чё ты мне, блядь, пишешь меня, что ли? Пиши, такси. Чё ты пишешь? Ты охуел, блядь, с Кыргызстана, чувак, блядь, ведёшь мне телефон? Пиши, сколько тебе лезет. Людей заплатили, вези, вообще там не разговаривай. Нет, писать-то у меня, я не пишу, у меня камера здесь. Пиши, снимает все. Отлично, я рада за это. Вот. Вы, я не знаю, вы сильно я так... Я заказал Никанон, комфорт плюс, блядь. Надо было бизнес заказать, вообще на самом деле, дура. С вами, блядь, чучмеками вообще лучше не связываться. Вы сейчас... Я живу у себя в стране, где у тебя там камера? Я живу у себя в стране, блядь, с чурками, как ты. Мне тошно, блядь, почему я в этой стране... Плачу налоги, блядь, плачу ребятам за СВО. И, блядь, еду сейчас таким мудаком, как ты, бородата. Хуяли, блядь, кто мне рассказывает, что я что-то не так сказал, ты вообще, ты, блядь, что, ходишь? Вот эти бородаты, которые про вы говорите, про бородаты, которые защищают, защищают сейчас Россию. Они в СВО. Чтобы ты ко мне сюда не приехал, ты приехал. Я вообще не хочу с тобой ехать, понимаешь? Ты мне это, блядь, нет, бред. Я что плохо делаю? Я значит, везу по адресу. Ты и Кыргызстан. А мне это не нравится. Мне вообще не нравится, блядь, все приезжие в нашей стране. Мне не нравится. Непонятно тебе? Нет, понятно. Понятно, я кыргызстанец. И чё? Я работаю здесь, я официально работаю, я оплачиваю налоги, сейчас. Все. А мне не нравится, ты, блядь, кыргызстанец, рассказываешь мне, что я что-то тебе не так сказал, ты не охуел, блядь. В смысле я не так скажи сказал? Скажи всех своих, блядь, расскажи, что не так. Я вам вообще ничего не сказал. Выйдешь, блядь, ты там, понял? Полдороги с тобой провела, блядь, и... По Яндексу я заказала, везешь куда положено, не вези. Не, я-то везу, я-то еду. Вот и езжай, блядь, не надо мне рассказывать. Что-то не нравится, выйди, выйди, что, блядь, у тебя в Кыргызстане, понял? Что-то говно какое-то. Мен, туғандар, бұл жерде ушул аял мындай экен, мындай экен, бұл ушул аял мындай жооп беришкерек деген темада эмес. Бұл жерде аялды тура эмес, түрлө түшүнүп турам. Бұл аял орус водитель попал осы эле үчүн сүйлөй берет. Мен күйөөм же тиги аякта согуш жүрсө, сен бул жакта иштеп жүрөсүң деши мүмкүн. Бул ушундай аял көрүнүшүн айтып турат. Кадимкидей негатив чыгып турган. Бул жерде мен таксист бала жөнүндө. Таксист бала конфликт башталды же башталганын сезди уже. Заказда конфликт деген кнопканы басып койсо, Яндекс полностью чыгат. Эми мени блок кылып коюшу мүмкүн, заказ албай калышы мүмкүн деши мүмкүн да. Конфликт деген кнопканы басып койсо, Яндекс полностью угат. Я вас не повезу деп кой и все. Зачем сөздү коюп? Сүйлөбөй коюп, просто я отказуюсь вас вести деп койгула. Мен деле орусча моба ушул бала орусчасы жакшы эле экен, сүйлөгөндөрү жакшы эле экен, болсо так четко жооп бербей атат. Менде да ушундай нерв болуп калган, кадимкидей ушундай сөзүм бир сөзүм бир сөзүм аттап өтүп калат. Китеп окугула туугандар. Мен мынал YouTube'ка чыгып баштагандан бери болушунча эле комментарий жазып беришет. Китеп окусаң орусчаң көбөйт, анан мына деп. Мен китеп окусам ичимен кадимкидей эле без акцент окуйм, а сыртыман окусам кадимкидей акцент чыгып калат. Бул деген туугандар, менин 5 жылдык окуган дипломум бар, жогорку билимдүүмүн. Бирок мен өзүмдү билимсизмин деп эсептейм. Себеби биз коридордо окуганбыз, кадимкидей эле көчөдө эле жүргөнбүз. Билимсизмин деп эсептейм. Канчалаган билимдүүлөр жүрөт туугандар чет мамлекетте, Кыргызстан ушу өнүксө барабыз деп келип атышат, кээбирлер келип атышат. Бирок азыркы бийлик, мен негизи Садыр Жапаровдун политикасын жактаган баламын. Бирок азыркы бийликтин командасы ошондой билимдүүлөрдү жакындатпай атат, жол бербей атат. Бул эмне дегенибиз эми? Бул ушинтип жүрө берсек, азыр Самый Кожо деген бир депутат бар. Ошонун көп сүйлөгөн сөздөрүнө мен кошулам да. Биз майда чүйдө проблемаларды, маселелерди токтотуп, эң башкысы маданият, билим и дилди. Билимибизди, дилибизди бир алып кетишибиз керек деп. Ошону алдыга коюшубуз керек деп көп айтат. Ошонун сүйлөгөн сөздөрү логикасы өтө сонун мага жагат.
анан тугандар биз буякта жүрөбүз, Кыргызстан качан оңолсо барабыз деп. Анан тип кечээ видеодо көргөндөр пакистандыктардан же индустардан токмок жеп жүрсөк. Эми ал жерде прям алар күнөөлүү деген жокпун. Алардын ошо кыргыз токмок жеген балдар деле жөндөн жөн барбагандыр. Кандайдыр бир тийиш баргандыр, бир жол менен акча выманга кетип баргандыр, аны биз билбейбиз. Бул видеодагы, бул эски видео деп уже маалыматтар такталып атат. Кечээ эмоция калдырып тургандар мындай кандай неме адамдар топтолуп кандай ызы чуу болду. Бейкүнө канча пакистандык индустар токмок жейди жөндөн жөн бейкүнө. Бирок мындай бейкүнө дегенимин себеби жөндөн жөн токмок жегенин себеби тургандар закон сактап жакшынага жүрүшөт. Бирок бир дагы чет мамлекеттик неме ошо Кыргызстанга келип алып ушул жерде жүрөм мен кыргыз тилин үйрөнгөнгө аракет кылайын деген түшүнүктөрдүн биринде да жок. Себеби биздин өзүбүздө жок, кыргыз тилди өнүктүрөйүн деген тема биз өзүбүздүн мамлекетибизде жок тургандар. Орус тил Бишкекте жүрүп, сен орус тилди билсең, значит баарын түшүнүп жөнөткенсиң деген түшүнүк менен киргизип алган. Москвада жүрүп, мен орус тилди түшүнбөйм деп орусча сүйлөп көрчү, сүйлөп көрө албайчу мына Москвада жүргөндөр. А что ты здесь делаешь, дейт тургандар. Чет мамлекетке келгенде, башка мамлекетке келгенде сөзсүз ошонун тилин үйрөнгө аракет кылыш керек. Ошого тилди өзүбүз барктабайбызбы? Чет мамлекеттин элдери дагы биздин Кыргызстанга барган. Алар да барктабайт. Мен мерде эжем бар. Союз малына келип отурташып алган, балдар ушул жерде төрөлгөн. Биз Москва жагына келгенде орусчаны кичине үйрөнөлү деп аракет кыласың да, барып орусча сүйлөсөк, орусча сүйлөгүлө, кыргызча сүйлөгүлө. Булар кыргыз тилине кулагы сиңсин, кулагы ошого көнсүн. Итак, бул жерде булардын тилин мен орус тилге буруп алып, азыр абадатына кыргыз тилин үйрөтө албай атам деп. Мына карасаңар, сүйлөгөн сөзүбүздүн 5 сөз сүйлөсөк, ошонун бирөөсү же экөөсү орусча биздики. Бул дегенибиз тилибизди унутуп баратабыз. Көпчүлүк китептеги жазылган сөздөрдү азыр китеп, таза китеп окугулачы. Орусча, мына орусча ойлонгондо орусча сүйлөгөндөр, таза китеп окугулачы, Москвада жүргөндөр. Кыргызча таза китеп окусаңар, көп сөздөрдү түшүнбөйсүңөр. Көп сөздөрдү түшүнбөйсүңөр. Мен деле ошондоймун. Көп сөздөрдү түшүнбөйм. Билимибиз дагы төмөн, маданиятыбыз дагы төмөн туугандар. Бул чындык, чындык. Көпчүлүгүбүз маданият экенин билбейбиз. Ушуларды көтөрмөй сайын биз өнүкпөйбүз. Чет мамлекетте 15 жылдан бери жүрөбүзбү? Дагы эле жүрө беребиз. Карыганда айла жок кетебиз, ого чейин жүрө беребиз. Бул айылга окшогон орустар. Булар эч качан түгөнбөйт. Сонун орустар бар мерде. Ступинский проезд 5-те, техцентр бар, аклейка, кузовной, бүт бар бар мердечи. Отустар дагы иштейт бизге аралашып. 2-3-өбүз, мисалы 2-3-өбүз чай ичип отурсак офисте, бир 30 кирип келип калса чай ичем деп анан мына кылып битиге сурап, автоматик 30-ча сүйлөшүп баштайбыз. Лифтте кетип атсак, мисалы экөөбүз 2 дос лифтте кетип атсак, кызычып бака шака сүйлөшүп кетип атсак, бир 30 лифттен түштү, биз 30-40-ча бака шака түшкөнү токтотобуз. Булардан корконго кирбейт. Буларды сыйлаганга кирет. Булардын чет мамлекеттердин жеринде жүргөнүбүздү сезгенибиз болуп эсептелинет тугандар. Биз кыргызча сүйлөшсөк ага неудобство жаралышы мүмкүн, дискомфорт жаралышы мүмкүн деген мааниде. Кыргызстанда жүргөн чет мамлекеттерге кыргызча сүйлө деп айтып көргүлөчү. Кайда өзүнүн тилин деп түгөп сөздөрдү сүйлөп таштайт. Видео узатып кетсе кечирим сурайм. Каналга лайк басып, комментарий жазып койгондон унутпайбыз тугандар. Подписаться болгондон унутпайбыз.